Жооп бериңиз. Урматтуу журналисттер, мен, укук коргоочу Азиза Абдырасулова, ушул Кемпир-Абад иши башталгандан бери, камоолор болгондон бери көз карандысыз өзүмдүн байкоомду жүргүзүп келатам. Мына күндөн күнгө катаалдашып, бул иш өтө мындай түшүнүксүз жагдайга кабылып калды. Баягы «засекречено» деген шылтоо менен, негиз менен даже ушу баш коргоо чараларын кароо жабык эшиктин алдына өтүп баштады. Ошо адвокаттар бул «засекречено» деген, бул жашыруун сыр болгонуна нааразычылык билдирип, өзүлөрү сотторго кайрылып, бул туура эмес болуп калды. Жашыруун сыр болгону боюнча бизге токтомдорду бергиле, баягы экспертизанын жыйынтыктарын бизге бергиле, тааныштыргыла, эксперттердин аты жөнүн бизге бергиле деген арыздары дагы ушул жашыруун болуп, жашыруун эшиктин алдында каралып атат. Мына мен үч жолу ушул эле 1-Май райондук сотто Бекенов, судья Бекеновдун неме катышуусу, алиги төрагалыгы менен өткөзүлгөн үч сотко байкоочу катары киргенге аракет кылдым. Үчөөндө тең эч кандай негизсиз чыгарылып атат. Бирок экинчи жагы, ошол эле сотторго жашыруун, мамлекеттик жашыруун сыр болгон алиги гриф секретности материалдарга доступ иметь этпеген, доступ жок тергөөчүлөр катышып атат, доступ жок прокурорлор катышып атат. Эгер ошончолук жашыруун болсо, анда судьялар ар бир катышкан прокурордун, тергөөчүнүн мамлекеттик жашыруун сырга, гриф секретностька доступ барбы дегенин сураш керек болчу. Ошондой эле катышып атат. Мына бүгүнкү күндө эгерде кандайдыр бир жолдор менен ушул материалдар сыртка чыгып кетсе, аны адвокаттардан көрүшпөсүн. Себеби ошол эле катышып аткан тараптардын көпчүлүгүнүн доступ жок. Бул биринчиси. Экинчиси, бүгүнкү ситуация боюнча кандай болуп атат? Мына могу жакты карагыла. Могу силер кирип эле жүрөсүңөр. Могу эшиктин артында кармалгандар могу стенканын артында отурушат азыр. Могу жакта чыга турган эшик бар. И ушул жакта үч сот залы бар, кичинекей кичинекей. Бүгүн үч судья, Турдугулов, Бекенов, Ибраимовдор ушул жакта карашат. Ошол коридор менен алып чыгат кармалып тургандарды, ошол жакта карашат, ошол жака киргизишет. Жок дегенде ат арытып, Алайдан келген, Таластан келишкен, Көлдөн келген тууган уруктары көрүп алайлык, жок дегенде коридордон алыстан көрүп алайлык деп келген кары картаң туугандары отурушат, ошо бир караанын көргөнгө зар болуп. Биздин мамлекет эмне мынчалык катаал болуп калды? Биздин күч органдары эмне мынчалык элге, ушунчалыкка чейин элди душмандай көрүп калды? Бүгүнкү күндө мен укук коргоочу катары айтат элем: сот системасы өлдү. Биз момунтип ары бери басып жүрөбүз, биз могу жерде жөн жүрбөстөн кошок кошушубуз керек. Соттор өлдү, сот системасы өлдү. Биз ошону көмдүк, сотко эч кандай ишенич калбады деп. Биздин акыркы ишеничибиз сот. Мына соттордун кылып аткан мамилеси ушул болуп атат. Мен силерге айтайын дегеним ушул. Чоң рахмат баардыгыңарга.